Өлкөбүздүн энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуучу Орто Азия аймагындагы эң ири гидроэлектростанциясынын курулуш ишин баштап жатабыз. Камбар Ата 1де азыркы тапта жол жасалып атат. Баягы ошол Камбар Ата 2ден баштап Камбар Ата 1ге чейин, анан көпүрө салынат, кудай буюрса. Азыр проектисин жасап атат. Грузоподъемносту 300 тонна, ширинасы 7-8 метрде турган. Ал деген көпүрө эмне? Ал жана оборудованияны ошол жака жеткириш керек. Биз Камбар Ата ГЭС 1инин негизги жолду куруу боюнча жумуш аткарылып атат. Бул жерде 15 техника жумушка тартылып жана 35 жумушчу жумушка тартылган. Бул жерде эң негизги жумуштар жолду кеңейтүү жана долбоордук деңгээлге түшүрүү боюнча жумуштар аткарылууда. Бул жерде жумуш эртең мененки саат 7ден кечки саат 7ге чейин 11 саат аралыкта болот. Бул мезгилде эч кандай жумуш токтобойт. Туннель казылып атат, 126 метр туннель казылыш керек ал жерге жеткенге чейин. Күндөн күнгө 3-4 метрден астыга жылып атабыз, мындайча айтканда. Да, ушул туннель аркылуу келе турган инвентарь ушул жол аркылуу өтөт да. Бул жагында 126 метр бар. Ошол 126 метрди тешип өтсөк, нар жагына ошол жолго кошулат да. Бул туннель иши сырттагы иштердей эмес, жолдогудай тез эле жүрчү иш эмес. Бул биринчи бурение болот, балдар продувка кылып тазалайт, аны жардыргандан кийин, жардыруу иштери болгондон кийин кайра аны отгрузка кылып алып чыгат, ошентип жайыраак болот да. Анан планыбызда 126 метрди 1,5 жылда тешип, нары жагына чыгабыз деп ойлоп атабыз да. Бул жакта жумуш токтобойт. Анан биринчи сменде 7-8дей бала чыгат, мисалы үчүн. Вызрыв убагында вызрывниктер чыгат, отгрузка убагында машинисттер чыгат, шоферлор чыгат, калган убакта, монтаждай турган убакта сварщиктер чыгат. Ар бири өзүнүн ишин билет да. Кыргызстанга бир салымыбызды кошуп, ошо биз дагы ушул туннелди эртерээк бүткөрсөк деген бир убадаларыбыз бар. Международный донорлор дагы көп мындай кызыкчылыгы бар да бир Камбар Ата 1ге кошконго. Анткени бул Орто Азиядагы энергетикалык рыноктун өздөштүрүштүн бирден бири болуп эсептелип калат. Камбар Ата ГЭС 1 бул Кыргызстанда эң жашыл энергетика өндүрүүдө мега проект деп айтсак, эч кандай жаңылбайбыз.